Мониторинг борбору аварияларды көзөмөлдөөнү, байланыш каналдарын жеткирүүнү жана ДИКАСА долбоордун алкагында DWDM жабдууларын башкарууну камсыздап, өлкө боюнча жети облус менен 30дан ашык точканы камтыйт. Бул жак мониторинг борбору болуп эсептелет. Бул мониторинг борборунда биздин адистер бул жерде аварияларды карап, управленияны да ушул жерден кылышат. Бир жерден бир жерге, бир райондон бир районго канал жеткирүү болуп эсептелет жана оборудование, жабдуулардын бири бири менен оптика була байланыштуу. Ушул жерден карап, эмне болуп жатат, кайсы жерден каяка каналды жеткирүү, ушул жерден бүт каралат биздин адистер менен. Бул жактан, мониторинг борбордон, Кыргызстандын жети областын, андан тышкары жана мен айтып кеткендей, 30 райондук точкага DWDM жабдуулар коюлду деп эдим эле. Ошонун DWDM жабдууларын 30дан ашык точканы мониторинг аркылуу көрө алабыз.